Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер сайтка саякат программасын көрүп баштадыңыздар. Студияда мен Асель Ахмат. Интернет аламында эмне кеп, кененирээк алдыда сөз кылабыз. Алай районуна караштуу Ош Сарыташ Эркеч там Уна жолунда жолду кардан тазалоо иштери жүрдү. Ал үчүн жерине жол тейлөө мекемесинин кызматкерлери менен атайын техникалар тартылды. 4 июнга караган түнү жаап баштаган кардын калыңдыгы 10 сантиметрге жетти. Ысык-көлдө мамонттун калдыктары табылды. 2 июн күнү Жыргалаң дарыясынын кумдуу жеринен карьерди казып жаткан учурда тукум курут болгон жаныбардын тишинин жана астыңкы жагынын сыныктары табылган. Карьердин эси табылга тууралуу дароо кабарлаган. Эртеси күнү археологтор барышкан, сөөктөр таңакталып ташууга даярдалган. Алар музейге берилет. Мына момдой мамонттун тиши чыкты да. Омдой болгон мамонттун тиши чыкты. Сынып кетиптир, азыр калганын чыгарабыз. Мына мамонттун кум казып атсак, Жыргалаң карьерден мамонттун тиши чыгып атат да. Бирок аябай сакталыптыр, жакшы. Сонун таптаза бойдонукен. Кумда муздак жата берген да. Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев, мэрдин орун басары Азамат Кадыров, башка архитектор Урмат Карыбеков жана эл аралык архитектуралык шаар куруу компанияларынын биринин өкүлдөрү шаарды үстүнөн кыдырды. Бул рейс шаардын жаңы башкы планын иштеп чыгуу боюнча масштабдуу долбоорду ишке ашыруудагы алгачкы кадам. Пландын негизги максаты экологиялык, социалдык жана экономикалык аспектилерди эске алуу менен борбордун туруктуу өнүгүүсү үчүн шарттарды түзүү. Учуу учурунда текшерүүнүн катышуучулары шаардын негизги объектилерине, транспорттук инфраструктурага, жашыл аймактарга жана жүргүзүлүп жаткан административдик аймактык реформанын алкагында өнүктүрүүнүн келечектүү аймактарына өзгөчө көңүл бурду. Мэр алдыңкы эл аралык эксперттер менен кызматташуунун маанилүүлүгүн белгилеп, жаңы башкы план туруктуу өнүктүрүү жана шаардын экологиясын сактоо үчүн заманбап талаптарды эске алуу менен иштелип чыгарын баса белгиледи. Депутат Жалолиден Нурбаев 8 мартты иш күн кылып, Курманайтты 3 күн белгилөөнү сунуштады. Жогорку Кеңештин агрардык саясат комитети жаңы эмгек кодексинин долбоорун жактырды. Ага ылайык 23 февраль, 7 апрель жана 7-8 ноябрь мындан ары жумуш күн болуп саналат. Жыйында депутат Жалолиден Нурбаев 8 мартты деле иш күн кылууну сунуштаган. Курманайтка мен мусулмандар 90% мамлекетибизде жашагандан кийин биз эми 3 күн болсо Курман айтка 3 күн беришибиз керек. Карап көрөлү. Ооба, бул сунуш да эми сиздерге. Министрлик кабинети менен карап көрөлү. Макул. Мыйзамыбызда карап көрөбүз. Бишкек Ош кант шаарларына кошулган айылдардын жер категориясы өзгөрбөйт. Бул тууралуу жогорку кеңештин агрардык саясат комитетинин жыйынында экономика министри Данияр Амангелдиев билдирди. Анын айтымында айылдар калаанын административдик аймагы болуп калат. Шаарда калктуу аймак жана айыл чарбага багытындагы жерлер болот. Эл көбөйгөн сайын гана жердин категориясы алмаштырылышы мүмкүн. Бишкек шаарынын айланасындагы айыл чарба жерлерине салынган үйлөр жер мунапысынын алкагында мыйзамдаштырылган. Алардын азыр административдик аймактардын катарына киргизүү маселеси каралууда, дейт ал. Индияда жалпы шайлоонун 7-чи акыркы этабында өтө ысыктан улам 33 шайлоо кызматкери каза болду. Индиянын NDTV каналынын кабарына караганда Уттар Прадеш провинциясынын шайлоо боюнча башка адиси Навадил Ринва өлкө боюнча өтө ысык аба ырайынын шайлоо кызматкерлерине да таасирин тийгизгенин белгиледи. Провинцияда 33 шайлоо кызматкеринин ысыктан улам каза болгонун белгилеген Ринва бул санда шайлоо учурунда нөмөттө турган тазалоо жана коопсуздук кызматкерлери да бар экен айтты. Ринва каза болгондордун үй бүлөлөрүнө 1,5 миллион рупий компенсация төлөнөрүн билдирди. Катуу ысык таасирдүү болгон өлкөдө өткөн аптада аба ырайынан улам 40 адам каза болду. Дүйнөнүн эң жогорку температурасы борборго ала Нью-Делиде дээрлик 53 градус менен катталды. Израиль барымтадагылардын бошотулушу үчүн Газа тилкесиндеги согуштук аракеттерден 42 күнгө токтотушу мүмкүн. Бул тууралуу өлкөнүн премьер-министри Биньямин Нетаньяху билдирди. Анын айтымында ошол эле маалда АКШ менен Европа биримдигине террордук уюм деп табылган Хамас тобуна каршы операция улантылат. Израиль барымтадагы адамдарды кайтаруу үчүн согуштук аракеттерди 42 күнгө токтотушу мүмкүн. Бирок биз согушту токтото албайбыз. Ирандыктар жана биздин башка душмандарыбыз бизди багынат бекен деп карап турат. Буга байланыштуу өтө көптөгөн жалган маалыматтар таратылып жатат, деди Нетаньяху. Парламенттеги тышкы иштер жана коргонуу боюнча комиссиянын жабык өткөн жыйынында.
Өзбекстанда мусулмандар дин башкармалыгы имамдардын социалдык түйүндөрдү колдонуусуна чектөөлөрдү киргизди. Бул тууралуу Озатлик радиосу айтты. Маалыматка караганда 27 майда өлкөдөгү бардык мечиттердин имамдары социалдык түйүндөргө кирбөө жана андагы билдирүүлөргө лайк койбоо жөнүндө эскертүүлөрдү алышкан. Ташкент шаарынын башкы имамынын жардамчысы Эргаш Рустамов телеграм аркылуу район имамдарына жөнөткөн аудио билдирүүдө алардын соц түйүндөргө кирүүсү көзөмөлдөнө турганы жөнүндө айтылган. Салмастар, урматтуу район имамдары, биздин кезектеги тапшырмабыз социалдык түйүндөргө кирбөө. Муну катуу көзөмөлдөйбүз. Бул ажылыкка баргандарга тиешелүү. Ошондой эле соц түйүндөрдөгү темаларга лайк койбоо керек деген Рустамов. Имамдар диний мекеменин бул чечими алардын ишмердүүлүгүнө карата мамлекеттик көзөмөлдүн күчөшү катары чечмелеп жатышат. Аты жөнүн билдиргиси келбеген ташкенттик имамдардын бири алардын интернетте сүйлөсүнө тыюу салуу, дин тутуу эркиндиги жөнүндөгү мыйзамга каршы келерин билдирди. Бул муфтидин буйругу деп жатышат. Мындай чечимдер менен колубутубузду тушап жатышат, деди ал. Акыркы кездери Өзбекстанда бир нече имам ээлигин кызматынан алынган. Муфтият адатта мындай чечимдерин имамдар диний макамдарына туура келбей турганы менен түшүндүрүп келет. Казахстандын президенти Касым Жомарт Токаев Ауганстандын талиптер көзөмөлдөп турган өкмөтү менен соодо-экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүү үчүн талибан кыймылы өлкөнүн террордук уюмдардын тизмесинен чыгарылганын билдирди. Ак Ордодон билдиришкендей, президент Алматы шаарындагы Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун парламенттик ассамблея кеңешинин жыйынында сүйлөп жатып, Ауганстандагы соңку кырдаалга токтолду жана бул өлкөдөгү талиптер режимин узак мөөнөттүү фактор деп атады. Токаевдин пикиринде азыркы тапта Ауганстанды аймактык аралык байланыштарга активдүү тартуу стратегиялык маселелердин бири болууда. Казакстан талибан режимин террордук тизмеден чыгарды. Буга азыркы Ауганстан менен соодо-экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүүнүн маанилүүлүгүн жана бул режим узак мөөнөттүү фактор экенин түшүнүү негиз болду, деди ал. Токаев Казакстандын Алматыда Бириккен Улуттар Уюмунун Борбор Азия жана Ауганстан үчүн туруктуу өнүгүү максаттары боюнча аймактык борбордун түзүү тууралуу демилгени колдоого чакырды. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевтин кызы Сумая Испаниянын Барселона академиясында окуусун улантууда. Интернетте жарыялаган сүрөттөргө караганда ал тоо менен бирге жайкы турнирге катышкан. Буга чейин 10 жаштагы Сумая академиянын мыкты оюнчусу деп табылганы кабарланган. Мына ушундай маалымат менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Сиздер сайтка саякат программасын көрдүңүздөр. Кызматыңыздарда мен Асель Ахмат болдум. Кайрадан көрүшкөнчө.